Мен бир ой менен бөлүшкүм келди. Менин бир эжекем бар, ал ишкер. Кайсыл тармакта иштегенин айтпай эле коеюн. Айтор, ал контент жүргүзүүдө, сүйлөөдө, жазууда бир топ катачылыктары бар. Вот, бирок ошол нерсеге карабай, ал эжекем жумушун алып бара берет. Бул жерде эң мындай маанилүү артыкчылык бар, ал действие, кыймыл аракет. Майда чүйдө нерсеге карабай, ошол нерсени жасай берет, жасай берет, и артында чоң результат бар, чоң жыйынтык бар, чоң жетишкендик бар. Анан ошол нерсе мени аябай кубандырат. Жалпы жашоодо деле биз көпчүлүгүбүз бир жумушту жасайын деп атканда же бир нерсенин башын баштайын деп атканда көп ойлонобуз: мындай кылсам туурабы, мындай кылсам туурабы деп. Айтор, ал нерсе кайсыл бир ийгиликтен монтип артка чоюп, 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 ошол жерден анан калып кетет. Вот, айтайын дегеним, ушул нерсеге карабай жумушту жасай бериш керек, жасай бериш керек, жасай бериш керек. Менде жеке ошол кемчилик бар. Мен бир нерсени мындай идеалга чейин жеткирип, анан жасаганды каалайм, бирок ал туура эмес. Ошондой ой.